Байыркы эстеликтер, таза ауа, көз жоосун алган табият. Туризм тармагындагы ата мекендик компаниялардын бири. Туристтер үчүн кеңирек кызматтарды сунуштап келүүдө. Чатырлар жана боз үйдүн тур базалары эс алуучуларды көчмөн жашоо образына сүңгүп кирүүгө мүмкүнчүлүк берет. Өлкөдө туризм келечектүү багыттардын бири болгонуна карабастан, бүгүнкү күндө тармак көптөгөн кыйынчылыктарга туш болууда. Значит, один из самых основных проблемных вопросов. Он сроком на 5 лет. Ишкер бул көйгөйүн президент менен болгон жолугушууда ортого салды. Для того, чтобы Хан-Тенгри это наша изюминка, это то, куда едут альпинисты. Хан Тенгри бул Кыргызстандын эң бир ажайып чокусу, көптөгөн альпинисттерди кызыктырат. Ал жакка 50 күнгө боз үй тигүү үчүн эле 2 миллион сом төлөө керек. Ар бир айыл өкмөтү ижарадан тышкары дагы каражат төлөөнү талап кылат. Менин 26 жерде вилаларым бар. Ар бир айыл өкмөт келип, ар кандай салыктарды бизге төлөп бересиң деп талап коёт. Дополнительно раз не только за аренду земли. Сейчас в новом проекте закона мы разработали сотрудничество. Биз жайыттар жөнүндө жаңы мыйзам долбоорун даярдаганбыз. Биринчи мөөнөтү 5 жыл, андан кийин узартуу 49 жылга чейин деп көрсөтүлгөн. Мыйзам чегинде бул маселе толугу менен чечилет. Жерлерди трансформациялоо жана жергиликтүү бийликтин ишкерлерге болгон мамилесин өзгөртүү. Бизнес коомчулук кабылган тоскоолдуктардын бирөө гана. Бизнестин жүрүшүнө мамлекеттик органдардын ыксыз текшерүүлөрү, бюрократия бут тосот. 5 дагы мини футбольный поле жасап, биз жакшыныкай баягы Дордойдун футбол академиясын түзүп койдук. Ошол эми жыл сайын министр, аданият министри жыл сайын алмашат. Жыл сайын келип, "Оо, биякты мен алып алгансыңар, биз бир жерге маданият кызматкерлерин үй салмакбыз" дейт. Кээбири келип туруп, "Оо, бир жерге театр салмак элек" деп эле анан кийин прокуратурага эметет, арызданышат, прокурорлор келип, мынакей. Уже 15 жылдан бери текшерип атышат. Ким текшерип барса, ошо 15 жылдан бери текшерип атат деп атпайсызбы? Бизде баякы күч органдарында мындай психологический схема орноп калганда, ушинтип текшерип бара берсең эле акча берет, анан алып кете берем, анан кайра дагы барып текшере берем деп ошо жыл сайын текшерип аткан кесепети ошол да. Ошон үчүн токтосун. Ким текшерип барса мындан ары кайрыласыз маган. Чара көрөбүз. Анан эми баякы бизнесмендерди кайра-кайра текшерүү боюнча деп атпайсыздарбы? Биз президенттик аппаратка тапшырма берем, администрацияга жакын караларда АДС-ти түзөбүз, на общественных началах антикоррупционный деловой совет. Ошого мына бизнесмендер бүт кирсеңиздер болот. Биз өзүбүз дайыма аны менен байланышып, көзөмөлгө алып турабыз. Кимде ким ушундай бир мыйзамсыз текшерүүлөргө бара турган болсо, сразу ошолорго кайрыласыздар прокуратурага алар аркылуу. Болду, анан мен калганын өзүм көзөмөлдөп алам. Өлкөнүн энергетика тармагындагы арышы кенен. Бирок бул жаатта дагы чечүүнү талап кылган маселелер арбын. Кыргызстанда алгачкы чакан гестерди курган ишкер Рахатбек Рысалиев эки чоң көйгөйгө токтолду. Электр энергияны сатып алуу кепилдиги жана мамлекеттик тариф саясаты. Дагы келечектеги чакан гестерди куруу боюнча жерлерди бөлүп берүү жөнүндө арыз менен айыл өкмөткө кайрылып, айылдык кеңештин сессиясында каралып, анан райондук администрацияга жерди трансформациялоо маселеси боюнча кайрылганымда аз айтпады деп эмес, 6 ай деген дараң чечилди. Эгерде биз мамлекет чакан гестерден салган бизнесмендерден электр энергиясын сатып алып башка жака сатып берип турбасак, булар кантип бизде кес өнүгөт? Ким салат малый гестерди? Ким салат? Кайсы бизнесмен өнүгөт ошогон? Кызыгат. Кызыкпайт да. Эле мамлекет линияга кошпосо булардыкын. Тетиги суу агып аткан жерге салып алып анан кийин мына биткоин да обеспечивать отурат мынакей. Ошондуктан мына бүгүн да келип сурадым, бүттү беле же бүткөн жок беле деп. Бүткөн деп мага далашты эткен мурдагы министр. Азыркы бүгүнкү министр барбы? Орун басар экен, э? 5-чи күнгө чейин силерге мөөнөт. 5-чи күнү саат 17:00 Рахат Ирсалиевди жетелеп алып чогуу келесиңер, келишим баасын сүйлөшөсүңөр. Бүгүнкү канчадан импорт кылып атабыз биз. Ошону менен келишим түзүп, маселесин 100% чечип келип 17:00 далаштатасыңар 5-чи күнү. 2 күн срок силерге. Эгерде чеч албасаңар 2 күнгө чейин чечилбей дагы ушундай бир созуп, бюрократия кылсаңар, саботаж кыла турган болсоңор, толук жетекчилигиңер арыз менен келгиле. Эгерде мамлекет тарабынан өкмөт башчы, мамлекет башчы тарабынан мындай кадамдар болбосо,
кантөлө экономика өнүкмөгүлө. Ар бирибиз Кыргызстандын жарабыны болгондон кийин, патриот болгондон кийин өз салымыбызды кошушубуз керек. Бул сыяктуу улуттуу маселелерди ортого салып, көкөй кескен көйгөйлөргө бөгөт коюу үчүн чечкиндүү кадамдар жасалат. Президент өз сөзүндө бардык бийлик бутактарынын жана мамлекеттик, айрыкча укук коргоо жана фискалдык органдардын көңүлүн жеке секторго болгон көз карашты жана мамилени өзгөртүүгө бурду. Ушундай жол менен мамлекеттин жана жеке сектордун ортосундагы чыныгы өнөктөштүк түзүлүп, ишенич орнойт. Силердин ак эмгегиңер, карандай мээнетиңердин аркасында жумуш орундарды түзүп, салыктар төлөнүп, өлкөнүн бюджети толтурулууда. Калкты керектүү товарлар менен камсыздап, кызмат көрсөтүп, азык-түлүк коопсуздугун сактоого үлүшүңөрдү кошуп келесиздер. Ишкер экономиканын, коомдун жана инновациянын өнүгүшүнүн кыймылдаткычы болуп саналат. Президент ишкерлердин жана инвесторлордун мүлкүнө кепилдиктерди берүүнүн олуттуу системасы түзүлбөсө, алар өлкөнүн экономикасына каражат салууга кызыктар болбостугун баса белгиледи. Ишкерлер келечекке жана өз инвестицияларынын корголушуна ишениши шарт. Антпесе өлкөдөн капиталдын агып кетишин токтотуу мүмкүн эмес. Баягы жалпы жондон алып караганда бизнестин биринчи эң чоң көйгөйү бул салык маселеси, мамлекеттик органдардын үстөкө бостоо кийлигишип текшерүүсү себепсиз кылмыш ишин козгоп аларды куугунтуктоо. Ошондуктан ушул бизнеске эң биринчи бул эркиндик. Ар бир өнүккөн мамлекетте, экономикасы тың мамлекетте, элдери бакубат жашаган мамлекетте биринчи көрсөткүч бизнес өзүн эркин сезет. Президент ириде мамлекеттин экономикага кийлигишүүсү чечкиндүү түрдө кыскартыларына жана жагымдуу адилеттүү шарттарды түзүүгө бүт күч аракеттер жумшаларына токтолду. Бул үчүн олуттуу кадамдар жасала баштады. Акыркы убакта бизнес жүйрөсүнүн фискалдык жана укук коргоо органдарына нааразычылыгы кескин күчөп, ал ортодо маалымат мейкиндигинде ишкерлерге жана инвесторлорго кылмыш иши козголду деген маалыматтар байма-бай кайталанып токтобой жатат. Укук коргоо жана фискалдык органдар тар кызыкчылыктарды көздөгөндөн улам иштеп жаткан ири ишканалардын иши токтоп калгандыгы тууралуу фактылар жок эмес. Укуктук нормалардагы карама-каршылыктар ишкерлерге каршы колдонулуп, соттук териштирүүлөргө себеп болууда. Бизнесмендердин бир 100%нын ашып кетсе бир 5% болушу мүмкүн. Ар кандай мамлекетти алдоо же болбосо ушу салыктарды убагында төлөбөгөн моменттер бар. 30 жылдан бери ушундай тоноолор, ушундай уурдоолор уланып келатат да. Анан биз ушуну коргобосок, анан импоочу эжекеси бар экен коргоочусу, ошол кыйкырып чыкпасын, бул өзү крупный төбөсү көрүнгөн бизнесмен экен деп эле унчукпай калып, ушул мамлекеттин акчатын тутсун тоното бергенибиз бул туурабы же туура эмеспи? Туура эмес да, мына ушул жерде отурган баарыңардын акчаңар ошол. Биздин акчабыз, карапайым элдин акчасы. 5-10 сомдон салык төлөп, эптеп бюджетти толтуруп аткан акча бул. Кайра ошондон мына мамлекеттик кызматкерлер зарплата алат, пенсия пособия беребиз, мамлекетибизди өнүктүрөбүз. Ошондуктан менин айтарым, эгерде мурда ушундай окуялар болуп келген болсо, мындан ары болбойт. Ар бир тыйынды кайсыл жака бөлүндү, кандай жумшалып атат, ошол жерге бөлүндү, кеттиби, жумшалдыбы же жумшалган жок, орто жолдо уурдалып кеткен жокпу деген маселени катуу коюп атабыз. Бардыгын көзөмөлгө алабыз. Мамлекет башчысы каржы полициясынын ишин терең анализдеп, көптөгөн арыздарды эске алуу менен бул орган өзүн өзү актаган жок деген жыйынтык чыкканын жана аны жоюу тууралуу чечим кабыл алынгандыгын баса белгиледи. Бул кадам бизнести колдоо багытындагы чечкиндүү кадамдардын бири болду. Ошону менен бирге 2021 жылдын 1 октябрына чейин жаңы салык кодексин, ошондой эле социалдык төлөмдөрдүн тарифтерин төмөндөтүү боюнча жаңы мыйзам иштеп чыгууну, аны жогорку кеңештин кароосуна киргизүүнү тапшыргандыгын кошумчалады. Салык кызматы болсо пландык текшерүүлөр кыскарууда деген маалымат бергени менен пландык эмес жана камералдык текшерүүлөр көбөйүп жаткандыгын тастыктаган маалыматтар бар. Салык кызматы тарабынан жүргүзүлгөн мындай көп сандагы текшерүүлөр тергөө органдарынын көрсөтмөлөрү жана өтүнүчтөрү боюнча ишке ашырылып жатат деп айтылууда. Бул маалыматтар бизнеске болгон кысым токтой электигин ырастайт. Ушундан улам каржы полициясынын ишин терең анализдеп, көптөгөн арыздарды эске алуу менен бул орган өзүн өзү актаган жок деген жыйынтыкка келгенбиз жана аны жоюу тууралуу чечимди кабыл алганбыз. Бул кадам бизнести колдоо багытындагы чечкиндүү кадамдардын бири болгон. Жолугушууда экономиканын бардык тармактары талкууланып, ишкерлерди кызыктырган суроолорго президент баш болгон мамлекеттик тиешелүү органдардын жетекчилери жооп беришти. Бизнес коомчулугу мындай аянтча ишкерликке болгон кепилдик жана ыңгайлуу шарт түзүүгө багытталган кадам экендигин белгилешти.
Мы видим, что со стороны руководства государства, со стороны исполнительной власти. Биз өлкө башчысынын аткаруу бийлигинин бизнес менен бирге иштешүүгө олуттуу кадамдар жасалып жаткандыгын көрүп жатабыз. Чындыгында мындай жолугушуу көптөн бери боло элек болчу. Экономиканын кыймылдаткычы бул ири инвесторлор эле эмес, кичи жана орто бизнес болуп эсептелет. Бүгүн абдан чоң үмүттөр пайда болду. Бардык сунуш пикирлер ачык айтылып, мамлекет башчы тарабынан колдоо болоору белгиленди. Ал эле эмес, айрым маселелер ушул аянтчада чечилди. Бул абдан сүйүндүрөт. Мамлекет башчынын президенттик кызматка киришкендеги менчикти коргоо жана ишкерлер менен инвесторларды колдоо жөнүндө жана ишкерлерди коргоо боюнча кошумча чаралар жөнүндөгү алгачкы жарлыктары ишкерлик инвестицияларды тартууга чоң өбөлгө болууда деген пикирде бизнес коомчулугунун өкүлдөрү. Президент бул жарлыктын мамлекеттик органдар тарабынан аткарылышына баа бериле тургандыгын белгилеген. У меня впечатления были, конечно, очень приятные, потому что я считаю, что... Жолугушууда айыл чарба жоготууларынын төлөмдөрү, жер пайдалануу сыяктуу абдан маанилүү көйгөйлөр көтөрүлдү. Албетте, укук коргоо органдарынын бизнеске кийлигишүүсү дагы айтылды. Мындай жолугушуу негизи эле өз ишкерлеринин үнүн угуу эле чоң мааниге ээ. Мындай аянтчалар бизнес коомчулугунун ишин абдан жеңилдетип, шартты жакшыртат. Бизнеске максималдуу түрдө ыңгайлуу шарт түзүү үчүн кардиналдуу реформалар жасалат. Мындан ары прокуратура бизнестин таламын талашып, укугун коргой турган органга айланмакчы. Ал эми УКМКнын антикоррупциялык кызматы жоюлат. Соода өнөржей палатасы бизнестин кызыкчылыгын коргоп, эл аралык ишкерлер менен байланыштарды чыңдап, аларга ыңгайлуу шарттарды түзүү багытында мамлекет менен эри шаркак иш алып барышы керек. Бактыгүл Султанбек кызы жана Дила Бубакир уулу, ЛТР, Бишкек.